Урматтуу күйөрмандар, маанилүү маалымат! Стадиондун аймагына колунда билети барлар гана киргизилет. Сатып алынган билеттин түсү стадиондогу сектордун түсүнө дал келет. Тиешелүү орундуктарга өтүүнүн схемасы билетиңизде чагылдырылган. Стадиондун эшиктери мелдеш башталаарына 2 саат калганда ачылат. Чоң кезектин жаралышын алдын алуу үчүн эртерээк келүүңүздү өтүнөбүз. Стадиондун аймагына төмөндөгүлөр менен кирүүгө тыюу салынат: айнек жана пластикалык бөтөлкөлөр, саюучу, кесүүчү буюмдар, ок атуучу курал жарактар, жарылуучу пиротехникалык каражаттар. Стадиондун аймагында төмөндөгү аракеттерге тыюу салынат: оюн талаасына кандайдыр бир буюмдарды ыргытууга, уруксаат берилген аймактардан чыгууга, башка көрүүчүлөрдү жана иш чаранын катышуучуларын кордогон символдорду колдонууга, алкоголь ичимдиктерин ичүүгө, баңги заттарды колдонууга, трибуналарга таштандыларды ыргытууга, тамеки чегүүгө. Билеттерди алдын ала сатып алууну өтүнөбүз. Билеттерди оюн убагында дайыма жаныңызда алып жүрүүнү жана зарыл болгон учурда контролёрлорго көрсөтүүнү өтүнөбүз. Стадионго кирүүнүн жолдорун алдын ала пландаштырыңыз. Оюн күндөрү стадиондун айланасындагы транспорттун жана жөө жүрүүчүлөрдүн кыймылы чектелет. Жогоруда келтирилген эрежелерге түшүнүү менен мамиле кылаарыңызга үмүттөнөбүз, анткени команданын жетишкендиктери сиздин колдооңузга байланыштуу. Кыргызстан үчүн туура күйөрмандык кылалы!